Бишкек шаарына атайын иш сапар менен барып, Ашыкен менен эки жолу маек куруп, тасмага түшүрүп калган элек. А дегенде өзү жалгыз олтурган чакта мындай деп баштады. Илгери эмес, жакында эле чабалекейдей каттап, ал эмес, жар таяк, жар мабысты бөлүшүп ичип, кечеги Советтер Союзунда коюн колтук алышып, Оштун, Жалал Абадтын бул ошо пахтасы кичине кечигип баратса, Өзбекстандын процентинен кемип баратса, ошол жерде жатып күйүп уччу элек. Эми алар биздин кызылчаны ошондой кылып күйүп уччу эле. Анан кийин кээде аябай эле эметип баратса, ошол жерге келип жардам берер эле. Вот эки эл эзилишип, жуурулушуп, жакшы элек, жакшы эл, жакшы журт элек. Кыз алышып, кыз бермей, ойноп күлүп, бул ошо тойду бирге өткөрмөй, эң сонун мындай ошо традицияга айланып, ошентип кетти эле. Эми мынау заман кичине ойпу тойпу болуп, Советтер Союзу жок болуп калгандан кийин, биздин ошол ынтымак ырашкерлерибиз дагы эле ошондой болсок дейбиз, бирок баягы колубузда болтурганга мүмкүнчүлүк. Болтурганга мүмкүнчүлүк жок. Баягындай бапырап келип, бапырап кеткендей, чөнтөк тайыз кысталак. Мурдагыдай шаң жок дешти. Мурдагыдай шаң жок. Примерно ушул жерден мен Оштун любой кыштагына барып түшүп калсам, как ошол айылдын члени, ошол айылдын кишиси катары отуруп, ошолор отуруп алып, же бригада болуп, же болбосо бир тууган тууган болуп талашып тартышып атса, мен как ошол айылдын члени сыяктуу болуп, кадимкидей ошолор талашып тартышып, ал андай эмес, ушуга чейин жетип калганбыз. Эми той дейт, сен өзүң деле эс тартып калганда ошолорду көрүп калдым. Примерно мурун бул той болгондо малчылардын слету деп койчу. Ош облусунун слету ошо бир эле жерге өтчү, Чоң Алайда. Чоң Алайда өтчү. Бул өтөт дегенде, ар жагы тажик, бери жагы өзбек, бияктан кыргыз. Ошол Оштун слету өтүп атат дегенде, ошол үч республика катар катар туруп чогуу келчү деп. Чогуу келип, чогуу өткөрчү. Ат чабыш, улак тартыш, шыяк буягы болуп. Анан бизди бияктан кандай учур болсо дагы, чоң самолет жок болуп калса, баягы эки канат уулубага салып, давай Алайга жөнөйсүңөр дегенде, так ошо слеттин үстүнөн түшчүбүз. Ошол эң шаңдуу өтчү да. Эми Чоң Алайды өзүң билесиң, ар жагы көк суу, буягы карамык. Ушулар келип туруп, анан кийин ал келип Дарабатка чогулат, бир шумдук. Ушундайлар өтчү эле. Той деп мына ушуну айтсак жакшы болчу. Эми азыркы тойлор абдыбал бир шумдук. Бир 200, 300 кою бар киши өзүнчө той өткөрүп, өзүнчө деп. Өзүнчө эле өкмөт, өзүнчө эле власть. Кишиден сурап да койбойт экен ал. Каалаган кишисин кээше чакырат экен. Просто азыркы тойлор, азыркы болуп жаткан ошо мал чарбасынын бирдемелери өз өзүнчө өтүп калды. Мен өзүм ойлоп отурсам, биз кичинекейибизден жанагындай общий, баарыбыздыкы, биздики дегенге үйрөнүп калыптырбыз. Азыр өзүнчө өткөрөт экен, меники деп. Ал меникине мына 80 жаштагы киши көнбөйт экен. Ал чогуу элдикине көнүп калган да. Ооба, чогуу эле элдикине көнүп калган. Силердин атаңардын, чоң атаңардын, апаңардын деп туруп, анан келип туруп эле баягы ашыклыкты ошолорго арнадым эле деп койдуңуз, кайсы апаларга арнагансыз? Эми кайсы апага арнаганда, эми. Абдывали, өзүң да ырчысың, билесиң. Ошодон кичине бир эки ооз айтыңызчы. Баягы сонун бүбү бир это бир эмемди өткөрдү, менин передачамды өткөрүп атып, анан ошондо элдин ичинен айтат: «Бул күйгөн каяктан чыгат, сүйгөн каяктан чыгат? Сизди көбүрөөк үйлөнгөн деп угабыз, көбүрөөк кыздар менен алышып чалышып жүргөн деп угабыз. Бул негизи күйгөн обондордун касиети эмнеде, булар каяктан чыгат, эмне үчүн чыгат?» — дейт. Анда мен ушу эсимде калыптыр. Ошол мааниси кайы терең болбосо, ошол жанагы кайдан той жаралсын? Ошонун баарын той сураган кандай эчтеке билбес адамсың. Агерде жакшыр болбосо, 100 жылга неге баалансын? Көңүлүң чындап той толкуса, көктү көздөй чабарсың, көңүлүңдөгүн аларсың. Апапак марал сыяктуу керилип келин турбаса, жигит ак зыйнат кайдан жаралсын? Жаштык кетирип кээде шаштыңды, кээде толкутуп таалай бактыңды, олжогоң абдан батасың, агерде мойдогуңду таптыңбы? Эй, карасаң да мына ашыктык канча заптарды тарттырды. Баштатан белгилүү сонундо иш экен, жаштар бирин бири дой жактырды, махабат деген нерселер кайран башты мас кылды. О, кадимки кул мырзаң өлүп калабы, ошо чын сүйбөсө саткынды. Бирин бири сыйлашкан, урматы урматташкан кыйбастан, 2 күн көрбөй калгандан ашыктык жандын ыйлаткан. Чиркин ай, келин кандай сен менен ошо сырдаша тартып бир баскан, күйгүзүп жанды бышырып, эчиркин күйдүм чокту карачы, атайга сулуу ырдаткан. Ал эмес, жазуучуларды карасаң, ошол бир жал жал көстөргөн ыр жазган. Бул сүйүү деген дой бул экен, сүйгөн адам дой кул экен, ошону өчпөстөн 100 жыл жараткан. Эй, Абдыбалы, сендей мендей уул экен. Эми бул өзү ырлар ушундай болуп жаралат экен. Анан жанагындай ырлар, жанагындай тексттер, жанагындай сөздөр биздин убакта ар бир эле обончунун, ар бир ырдап аткан акындын оозунан чыкчу. Биз эң биринчи иретте өзүбүздүн эне тилибизди чала сүйлөп калдык. Өзүбүздүн тилибиз менен кыялдана албай калдык. Өзүбүздүн тилибиз менен бир таттуу ойлорго бата албай калдык. Тилибиз кедейленип кетти. Ал эми тилди адам ошол ойлонгондо, ошого жеткендей тил, ошого жеткендей бир сонун бир ой максаттар болсо, тил байкуш аны алып чыгат го. Үн байкуш ошого жана мукам, сонун сонун кайрыктарды таап ырдай алат го үн дагы. Анан эми биздики анын үстүнө мынабу чоң чоң жерлерде. Жыйналыштар болуп же олимпиада, же болбосо спорт бирдеме болуп, баары чаң тополоң болуп аралашып кетти. Жана тилибиз өнүкпөй калды. Тилди өнүктүрөлү десе, өчөшкөндөй, кайра вообще башка тил менен сүйлөп атышат. Анан жаштардын баары мынабу кийинки учурда иши жок, кылайын десе, иши жок. Иши жок болгондон кийин анын акчасы жок, мындай ошо жашоосу да жок сыяктуу да. Анан ошол турмуш да начарлап кетти. Анан кыздарыбызды болсо көрүп атасың. Анан эми бүт жалпы кыздарды антип айтышка болбойт. Примерно мынабу Аманова Роза Курманбекти китеби менен, тим эле чукул жерден эмес, китеби менен өлтүрүп да айтат и вообще тиргизип да айтат. Курманбекте илгери канчалык обон болсо, ошонун баарын калтырбай айтат бул кыз. Бул кыз чоң ырчы кыз да. Анан Саламат Садыкова, булар ушу бурулбай эле деп атпайбы, жакшынакай эле кыргыз эле тили менен. Эми жанагы ошо Таштаналиева Кундуз деген жаңы чыгып келатат. Бул кызыбыз шумдук. Тиги бир эмени ырдайт экен, тиги кыргыздын бир өткөн вообще баатыр кийимди, ошо Барсбекти, шумдук. Эми жана Курманбек, Кедейкан, жанагы бул ошо Суречка менен Кожо Жаш, буларды ырдап, буларды сахнага чыгарып аткан кыздарыбыз бар. Ой, Абдыбалы баласың, эсиме ар нерсени саласың. Эзилип ырдап олтурсам, сен кичине эмес даанасың. Калкың үчүн дой жанүке, ошол канатыңды чабасың. Кол койгон Ошто жүрөсүң, сүйөсүң кыргыз калаасын. Сагынсаң, аралап кээде барасың Чоң Алайдын талаасын. Чоң Алайдын аралап, башыңда санаа сабалап, бузулган сарай көргөндө, ошондо көңүлүңдү жаралап, баягы жайылган элдин малы жок. Чоң Алайдын өзүнө кыргыздын чыгарган арпаданы жок. Ошолордуң ойлойсуң кайраң Ошко келгенде. Жактырасың балдарды акын деп тандап алганды. Талантсыздан до, жанүкө, талант чыкпайт эмеспи, алар кетирет окшойт аргаңды. Эми мен сагынам ошол жерлерди, жайлаган сонун төрлөрдү. Эсимен кантип чыгарам кече эркелеп жүрүп көргөндү? Ашекең ырдап кой деген курбу курдаш теңдерди. О, чиркин, ошолорду даң ойлоймун. Козгоймун жүрөк дарттарын. Сыйрып алам кез кезде ошо бараткан базып карттарын. Ар убакытты бардыке, ошонун эске сактадым. Аманде Ашыралыны, айылынан чыккан карыны. Тийгизе элек эч кимдер дагы эле жерге далымы. Бирок болот экен адамда ошондой жерди сагынуу. Көрүп турсуң сен өзүң азыркы менин чагымы. Эй, кубаттуу болгун, доңечем болгун, жалпы оштук, жалпы курбулар, мен кучактаймын баарыңы.